Алыстан жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге жана жаңы эле биздин көрүп жаткан көрүүчүлөрүбүзгө сиздер машина кезик алганын көрүп жатасыздар. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарындабыз. Бүгүн аба ырайы ушундай күн бүркөлүп турат. Суук болуп кетти. Эки күндөн бери жаан жаап салкын болуп. Бүгүн 8 март 2020 жыл. Жалпы айымдарды байрамыңыздар менен куттуктаймын. Жүзүңүздөрдөн жылуу жылмаюу эч качан кетпесин. Дайыма бар болуңуздар. Демекчимин. Видеолорубузга да класс басып комментарий калтырганды унутпаңыздар. Бул биздин каналыбыздын өнүгүүсүнө чоң таасир берет. Жана бизди дагы жакшы видеолорду, контенттерди чыгарганга түрткү берип турат. Могу портерден баштайлы анда. Портер 1, нарашка байкап турганыңыздардай, могу бортунда жыйылып турат. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2020 жылы чыгарылган. Так, объем 2.5, вариант бартер теректикке бар экен. Баасы 360 000 сом деп атат. Ушул аба ырайы суук болгонго байланыштуу ушул машиналар азыраак бүгүн машина базарда. Ол жакта ушундай тыгылып калчу эле портерлер. Портерге кайрыла берели. Бул дагы бортунун ичинде жыйылып турат нарашкасы. 2002 жылы чыгарылган телефон номери ээсинин спальный эме экен. Баасы 380 000 сом деп атат айтылыш баасы. Так, анан кийинки ушунун жанында портер 2 турат. Нарашка бар, интеркулер, мотор привозной, без турбина. 2004 жылы чыгарылган, объёму 2.5, баасында жазып коюп тур 450 000 сом. Портер 2 мындай тент менен экен, каркасный тент менен. 2011 без турбина деп жазып коюп тур. Объем 2.5. Баасы канча болуп атат бунун? 480 000 сом деп атат. Родная краска дейт ээси. Нарашка жок. 2002 телефон номерлери төмөндөгүчө. Объему 2.5. Баасы, айтылыш баасы 380 000 сом. Бирок мурдагы апталарга салыштырмалуу портерлердин баасы кымбаттап калыптыр. Кийинки могу портер 1ге кайрылсак. 2002 объем 2.5 телефон номерлери. Айтылыш баасы 420 000 сом. Барган сайын эле кымбаттап кетип атат. Портер 1, нарашка бар. Лобоюнда мындай гүл болгон жарака бар экен. 2002 объему 2.6 баасы 380 000 сом. Машина ачык экен, ички салонунда көрсөтүп коеюн. Мына арзан айтылган портерди дагы таптык. Абалы начар болсо да, бирок арзан айтып атат. Мотору жасалган. Мотору жасалган дейт. Анда жасалса жакшы абалдабы азыр? Канча сурап атасыз? Нарашка бар экен. Мындай самодельный дагы кабинанын үстүндө багажник дагы жасап коюптур. 1999 жылы чыгарылган, май жебейт дейт мотору, объему 2.6, телефон номерлери эсинин. Азыр ушунча азырынча мен тарткандардан эң арзан айтып аткан портер ушул. Ә...
270 миң сом доо атат. Айтылыш басы гана бу. Ички салону, спальный бар экен. Иним, канчага берип бересиң? Кардар чыгып алышы мүмкүн. 250-го болобу? 250-го болот деген сөз атат. Мына өзүңүздөр дагы чалып, эси менен байланышып, толук маалымат алып алсаңыздар болот. Портер 1, нарашкалар жыйылып турат спальный менен. 2000-чи жылы чыгарылган, варианты бар экен. Матиз автоунасына Матиз 1-би, Матиз 2-би, Матиз 3-би? Матиз 2-ге. Өзбекстан Кореяга. Же булары? Булары дейт. Мотор май жебейт дейт эси. Жау экен мындай эле көрсөтүп коёрайын ички салон. Салон деле, бирок жакшы эле абалда. Баасы 380 деп аттыңбы? 370 миң сом деп атат. Дагы арзаныраак айтып аткан Портер. Портер 1 нарашка бар экен. Порттун ичин көрсөтөйлү. Так, салон ичинде бир көрсөтүп кол да. Салонун ичи өтө эле жүдөгөн эмес экен. Жакшыраак эле орточодо. Машинанын баасы 300 миң деп атасы. Тоготер баасы канча болуп калат ака? Биз каналдан кардар чыгып алышы мүмкүн. Арзан Портерди издегендер бар да биздечи. 290-го берип бересизби? 290 миң сом деп атат. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы айта кетейин. Сиздерге кайсы шаардан көрүп атсаңыздар, ошону дагы белгилеп комментарийде жазып коюңуздар. Мен кийинки көрсөтүүлөрдө кайсыл шаарда активдүү катышкан көрүүчүлөрүбүздү белгилеп айтып, салам жолдоп, жакшы сөздөрдү айта кетебиз. Ошондуктан бардыгы сиздердин колуңуздарда. Ал үчүн жөн эле Новосибирсктен көрүп атсаңыздар, Новосибирсктен салам, же Владивосток сиздерди көрүп жатат, же Москва сиз менен, же Бишкек дайыма көрүп атат сиздер менен кошо деп ошондой сыяктуу комментарийди калтырып кеттиңиздер. Могу Портерге кайрылалы. Портер 1. Тартпай эле коюң деп атат ээси. Сатылдыбы? Портер 1. Нарашка бар. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2000-чи жылы чыгарылган, объёму 2.6. Телефон номерлери төмөндөгүчө ээсинин. Айтылыш баасы 380 миң сом деп атат. Портер 1. Нарашка бар, аны менен кошумча дагы мындай каркасный тент дагы бар экен. Тамдын үстүндө дагы мындай өзгөчөлөнгөн бир крышка жасап коюптур. 1997 жылы чыгарылган, объему 2.5, телефон номерлери төмөндөгүчө. Айтылыш баасы 380 миң деп атты. Анан боло турган баасын да айтып коем деп атат. Канчага берип бересиң? 350-ге. Мынакей боло турган баасын да айтып кой дейсиз. 350 миң сом деп атат. Портер 2, нарашка бар. 126 CRDI. Эки миң тогуз, объему 2.5, телефон номерлери төмөндөгүчө. Азыр пробег да сурап коелучу эсинен. Пробег канча болуп атат ака? Пробег 250854 километрди көрсөтүп атат. Баасын канча дедиңиз эле? 530 миң кеми бар деп атат. Портер 2. Ошо свежий келгендердин бирөөсү. Кореяда акыбалында эле эч краскаланган мынандай түздөлгөн жерлер жок. Ошондо Кореяда кандай болсо ошондой абалда дейт эси. Нарашка жок. 2019 декабрда келген ошондо. 2005 жылы чыгарылган, объему 2.5, телефон номерлери
Шундай. CRDI. Пробеги канча? 217 000, а? 217 000. Машина кеч каналы. А, басы 450 000 кеми бар бу? Кеми бар. Портер 1. Нарашка бар. 2001. Объемы 2.6. Басы 340 000 сом. Портер 1. Дубль кабина, нарашка ойлтур, портында, мандай, кабинаның үстінде багажник да бар, кішіне чоңырақ екен, дубль кабина болған үшін. 2003 жылы шығарылған, есін телефон номерлері, басы 410 000 сом. Тағы хавалы, жақсы мынандай портерлерден ем тартып бастайлы. Ошон катарында ушул алдында портер 1, свежий перегон, ушул декабрда 2019-да келген бе ошондо. Ага. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги дагы бар, защитный декоративный дуга бамперинде. 2000 жылы чыгарылган, ээсинин телефон номери. Машина келгенден бери кече биринчи жолу базарга коюшубузду атат ээси. Ички салонунда эле жакшы сиденияларда жасалып тур, а? Кайрадан тигилип тур кожасы. Пробеги 138 205 км көрсөтүп атат одометринде. Эми ички салонунда жакшы бирок. Жақсы иретке келтіріп, онан кейін шығарышқан екен иелері. Басы 480 000 сом, а? Айтылыш басы. Портер 2, свежий перегон. Нарашка жоқ. 126 CRDI. 2012. Есін телефон номері ручкамен жазылған оқшайды, шул номерде. Айтылыш баасы 600 000 сомдо отот. Портер 2, свежий перегон, нарашка коюлуп тур. Интеркулер. Портерчи. Ички салонда бир көрсөтүп туруп, анан кийин ээсинен маалымат алабыз. Пробеги 175 000 км көрсөтүп атат. Отуруштар кандай экен? Бир эле могул жеринде жамалып тур, а? Калган жери таза эле экен айдоочу жакта. Эми жылы канча машинанын? 2007. 2007. Объемы ошондо 2.5 беш, 2.6. 2.6. 2.6. 2.6. Интерколер болот. Интерколер. Так, баасынын канча дедиңиз? 550 000 сурап. 550 000 деп атасыз. Кишине түшүп берем да айтасы. Телефон номериңиз анда байланыш. 0550 550 56 10 10. Портер 2, свежий перегон бул дагы. 126 CRDI. Нарашка коюлуп тур. Жылы 2012. Эсин телефон номери төмөндө өчө. Портунучи. Эң бир эле ушу айдоочунун отуруучуна көңүл бурсак, заводской эле тигилген жерлер бири гана моо жагында мындай жаракалар кетип баштаптыр. Калган жери таза отуруучтарда. 122 922 км көрсөтүп атат, спальный бар. Отуруучтар эмнеге көрсөткөн себеби бул машинанын чындыгында кыйналбай жүргөндүн бир бөлүгү себеби болуп кетет. Жакшы абалда болсо машина дагы жакшы эксплуатация болгон дегендин бир белгиси. Баасы 500 канча дедиңер? 600 000, а?
600 миң сомдо атат. Жылы жаңырак. Ошон үчүн. Портер 2 свежий перегон. 133 CRJ. На тыныкесі дагы. Тегиз таза. Мындай ийилип мыйрыйган жерлери жок. 133 портер эклерде бааланат. Отургучу деле мындай заводской эле тигилген жерде, моо жеринде эми гана жыртылган жерлери чыгып баштаптыр. Одометрде пробегин көрүүгө мүмкүнчүлүк жок болуп атат. Күлүш жок. Өзгөчөлүктөрдүн бир бөлүгү эми моо коробкасы 6 ступка болот. 126 менен 123-дөрдө 5 ступка. Эки миң он үчүнчү жылы чыгарылган, ээсинин телефон номери 771-19-18-97. Баасы канча дедиңиз эле? 650 миң сом деп атат. Дагы 133 CRJ. Бул да свежий перегон, нарашка жок. Кошумча мындай кабинанын үстүндө багажник коюлуп тур, заводской. Бул дагы ушундай эле борттору таза, тыныкелери ийилген жерлери жок. Кайсы каналы? Машина кейзи каналы. 2014 эсинин телефон номери. Ички салонунда бир ачык болсо көрсөтүп коеюн. Машина жабык экен. Мындай эле көрсөтөлү. Отуруштарын жакшы көрсөтө албаймын. Баасы 700 миң сом деп атат айтылыш баасы. Kia Bongo 3 свежий перегон. Эки миң он объеми 2.9 эсинин телефон номерлери жана баасын жазып койгон 570 миң сомду. Машина жабык экен. Мындай кылып көрсөтүп кое беребиз. Портер 2 дубль кабина, интеркулер, нарашка жок. 2005 объеми 2.5 телефон номерлери. Свежий ба? Свежий перегон дейт эси. Машина ачык элеби? Пробег 192 646 километр көрсөтүп атат. Айдоочу жакта отурушунда болу ушундай. Аркаңкы отургучтары. Баасы 450 миң сомбу? 450 миң кеми бар дейт эс. Kia Bongo 3 будка, рефрижератор, холодильник. Свежий перегон экен. 2010 эсинин телефон номерлери. Эми ушундай унааларга дагы күн жылган сайын мындай кызыгуулар, суроолор көп болуп баштайт деп ойлойм. Баасы 7000 доллар деп атат айтылыш баасы. Холодильнигин иштейби десем, Кореядан келгенден бери иштетип көрө элекпиз дейт. Аныгын айта албайт экен. Портер 2 свежий перегон. Борттун ишин көрүп алыңыздар. 133 CRJ. Эң жаңы портерлердин бири деп койсок да болот. 2019 жылы чыгарылган, объему 2.5, коробка автомат,
Эсин телефон номери байкалып атса керек сиздерге. 12 дагы бир номерин айтып коем. 555-88-59-52. Ага. Так, ички салон көрсөтөйүн эми. Эми жаңы машина болгон үчүн бардыгы тең эле таза. Өз ордунда эле турат. Бул жакта электроскладывание дагы бар экен. Күчкүлөрдүкү приборный панели ушундай, жаңыларда башкача уже оформление болгон под дереволардагы мындай темный ирак жана пионер магнитола коюлуп тур. Подогрев сидений, подогрев руля, отуруштары болсо көрүп атасыздар. Эки түстөгү комбинированный түстө машина. Коробка автомат, ошонусу дагы өзгөчөлөнүп турат. Антипробуксовочный система дагы бар. Баасы 16 000 доллар дедиңизби?